Чынына келгенде, менин жумушум баардыгына кызык да, бирок баардык эле адам сырттан келип туруп сразу иштеп кете албайт, ал жагы деле бар. Себеби биринчи эле кирип иштеп көрүү үчүн жок дегенде сизде 15-20 миң акча болуш керек да. Үйрөнүп иштеп кетсе болот, үйрөтүп коюш оңой эле менденчи. А бирок ошол жумушка акча салып, туура инвестициялап, өзүнүн акчасын көбөйтүп иштеп кеткен адамдар көп эмес, аз. Мага, мисалга, күнүгө 1000 адам жазса Телеграм, Ватсап, Инстаграмды кошуп айтканда, алардын ичинен жок дегенде бир экөөсү эле катталып иштейт да. Калгандары эмне, финансыга келип такалат дагы, кирип иштейин десе, акчасы жок же болбосо и акча салыш керекпи, мага мындай акча салып иштеген жумуш жакпайт, мага акча салбаган жумуш керек деп кетип калгандар көпчүлүгү.